Туугандар, бүгүн Жалал Абад, Нокен, Ленин жол жергесинен мындай кашкабактуу, каректүү, мындай бойлуу өспүрүм сатууга чыгып атат, туугандар. Буга кошо дагы бир өспүрүм бар дейт, дагы бир ат бар дейт. Аны дагы кошуп тартып көрсөтөбүз, туугандар. Биз азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып берели. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай өспүрүм издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Байгаз ака, атты өйдө кайрып токтотобуз, ака, мындай өткүзүп токтотсоңуз. Хош, ака, өткөнкү өспүрүмдөн баштайлычы, ака. Сатылды деп калдыңыз чыккандан кийин эле, бир күндөн кийин, 2 күндөн кийин. Ооба, аны чалгандар жаман көп болду. Күндүгө бир адамдан чалып турат азыр делечи. Өспүрүм издешет. Ооба. Ошо эмне болду, сатылдыбы депчи же башка барбы деп. Анан эките пыштым бар. Азыр, э? Азыр чыгарайын деп. Болду, буларды кудай кааласа секин маалыматын айтып баштай берели анда, ака, элге бир. Маалыматы ушу пышты. 3 жаш. 3 жаш. Жазга жаңы сыйыр, Жаңы мындай сыйыр, айтканда, кыргызча айтканда. Анан бою 1,57, 1,58. 57, 58. Ооба. Анан ошо Метр койгондо да, ака, же уровень койдуңузбу, уровень? Уровень жок да. Ооба, метрди эле. Метр. Камчы сап коюп туруп эле дең, ака, э? Ооба. Камчы сап деле койбодум, мындай көз чаман менен. Эми андан кем чыкпайт да 57денчи. Мындай караганга жооштуктары кандай, ака? Кечээден бери чөп берип, жем берип, там жаман эмесин көрбөдүм. Аттын айыбы бир арык экен да. Өтө эле арык экен. Кароо жок экен дең, э? Ооба. Өзү красавчик экен, ака, э? Ооба, жакшы эле экен. Жаныбар кашкалары, кабак. Дыйкан алса, бакмалап эле бала балама жошураак кунан дегендер жаман көп болот экен деген. Кунан пышты дегендерчи. Анан ошого кечээ илешип калып эле алып чыгарып атам да. Жакшы. Мындай бастырыңыз, ака, чаткаяктарын, баскан турганын. Өзү жоош экен жаныбар. Атка сүйөнүп алып эле сүйлөшүп турдук баячы. Баскан турганы. Ой. Баскан турганы жакшы эле экен, ака, э? Зор басат. Ага. Бир айыбы ушу арык экен да. От арык тең э буям, э? Жаман жейт экен. Анан бул жеден көрбөгөнбү, эменин аты да бу. Базар коргондо Каба. Кабадын. Каба жактын аты да. Ооба, каба деп аттыңыз. Анан өзүм тааныш акелерден эле алдым. Ака, кабадан болсо, менимче, сургой эмеспи? Жок. Жок. Сургой эмес, а? Эми түсүям сургой экен дегеним. Детдом. Детдом дең. Жакшы. Ачыгын айтып саткан жакшы, ака. Кээ биркилер сургоюнга окшош болсо, сургоюн. Берки азыр дагы бирөөнү чыгарам. Ошо сургоюн экен. Жакшы. Боюн айттык, ака, жашы 3 жаш экен. Буту колу, ден соолугу, жеп ичиши жакшыбы, ака? Жакшы, таза. Бүгүн такалаттым дегин. Төрт табутун көтөрүп эле такаладыңызбы, ака? Ооба, өзүм эле көтөрүп бердим. Жакшы турат экен такага эмчи. Өзүм эле көтөрүп бердим. Мына куюшкан салганда, жүгөн салганда, токуп атып, кылык Жок. көрсөтүп, андай эмес жок, э? Кичине таңдай болуп калган экен, таңдайын тештим. Билбейм, мурун билбейт экен элем, азыр жаман алып келген тайларым эле таңдайды. Кан Чөп. Оңой Чөп. эмес акты. Көрсөтөм го. Видеого тартып алдым. Болду. Жакшы, базарыңызды берсин анда, кийинки өспүрүмдү көрсөтө беребиз. Мынакей, Байгаз акабыздын экинчи өспүрүмү, туугандар. Бул дагы 3 жашта дейт. Жаныбар. Тилла экен да биягы. Тилла карабы же, ака? Кара тиллабы? Кыскасы, мындай жоон жолпу. Жаныбар серьезный экен да. Бияк ушундай токтото бериң, ака. Ака, мундагы маалыматы четен баштай берсек эми. Мен мынягын өтүп алат окшойм, а? Буну маалыматы сургоян. Сургоюн. Ушунун линиясы бар экен, ака, э? Ооба. Буну ушу эгеси. Буну Айтак алган экен. Айтакадан мен алып кичине пайдаланайын деп алдым. Бирок калла, көкүрөк негизинен сынбаш жакшы экен ака, э? Буттарын, стойкаларын жакшы. Стойкалары күчтүү экен да жаныбар. Анан бунун эгесинин номерин берди да. Анан бая чалдым. Чалып сүйлөшсөм, ооба, сур экен. Анан быйыл айгырда жүрүп келди деди да. Охо, пыштысында эле. Ооба, быйыл айгыр койду. Анан кандай бээлерде жүрдү, мындай жаштарында жүрдүбү десем, чоң бээлерде эле жүрдү деди. Ака, мындай айтканда, эми жазда коркпой айгыр кое берсе болот экен да, мындай айтканда тамай экен. Ооба, ушундай экен. Жакшы. Дагы далил керек болсо, ошол аканын номерин берем, ушунун эгесинин. Ушундай кызыгып, сур коембу дегендер болсо дең, а? Болду. Ошо, анан аузу кичине сайып койгон. Пыштылар да көбүндө сайып койду да. Ооба, уже мал келип калды, а? Анан ушу. Бою канча? Бою 1,50 чыгат үстү эми. 50тин үстү, э? Сантиметр, бирөө 50ке тартып ала берсин. Ооба. Жакшы экен, мына көкүрөк, баш, моюн, келле, каш кабак зор экен жаныбардачы. Чатка аяктары. Эми арык экен да, дарман жок. Кичине багып, эме кылып минсе, бала чакага жош экен. Бул каерден экен, базар койгондун? Эмеден. Кызыл Үңкүр деди. Кызыл Үңкүрдөн, э. Кызыл Үңкүр деп аттыңыз да, ооба. Кызыл Үңкүрдөн экен. Мынакей. Көкүрөк, чатка аяктар негизинен жакшы. Туяктары дагы төртөө тең таза экен, урунган, тилинген жерлери жок, а? Жок, тазадай эле. Машалла, мынакей. Ака, ден соолугуна жооп беребиз, а, кудай кааласа. Жеши, ичиси зорбу? Яман жейт экен. Катуу жейт экен. Ооба, мен кечээ алып келдим да, кечээ түштөн кийин. Чөптөп берип, эме кылып карадым, жабылап. Жакшы. Жакшы. Эки жака бастырып, кичине жылуулап коелу эми, ака. Жаныбарды. Мынакей. Экөө тең 3 жаштагы пыштылар экен. А жыяниңдени.